Көптөн күткөн финалга дагы мына жетип келдик. Буюрса, эки күчтүү команда, Токтогул району менен Сузак районунун оюнуна күбө болобуз азыр, жигиттер. Жакшы, 5:31. Аке, эки жигиттердин оюнчусуна дагы ийгиликтерди каалайбыз. Ат жалы жеңил болуп, чегиңер сыйрылбасын, көлө кырсыгы жок, аман эсен жакшы оюн жүргүзгүлө. Ушунча эл силерди карап турат, кызыктуу бир оюн көрсөтүп бергиле. Эки командага да ооматыңарды берсин, оомин. Жантемир, кел, Жантемир үкөм, кел. Мынакей, жигиттер, көптөн күткөн оюнубуз келип кетти. Эң күчтүү командалар, Сузак району менен Токтогул районунун оюнуна күбө болобуз. Кана, лайктан баскыла, чыгара, туугандар, финалды көрөйүнчү. 200-300 лайкты баскыла. Мынакей, алыстарды угабыз, эң кызыктуу оюнга күбө болуп турабыз. Биринчи жана экинчи орундар үчүн Сузак району, ошондой эле Токтогул районунун оюндарына күбө болуп турган учурубуз. Оюн башталды. Мынакей, сүрөп турабыз эки команданын тең. Кыргыз, кыргыз, кыргыз деген ким өзү? Айбаты курч, ташты жарат мүнөзү, жүрөгүндө жанып турган оту бар. Кыргыз деген чагылганын бир өзү дегенче, мынакей, аңгыча биринчи номердеги Жалал Абад командасынын, Сузак районунун оюнчусу Мукаш балбандын такымында пас берди. Мынакей, үчүнчү номердеги Жапаралы уулу Бакайга пас берди. Бакай минген ат чагылган. Эки күчтүү команданын оюнуна күбө болуп турабыз азыр ушул тапта. Мынакей, аутка чыккан Токтогул жетишти. Кайкын ойноп атат дейт. Райондор аралык оюн болуп атат. Жылжыл эмес. Ортого, мынакей, Токтогул районунан сегизинчи номердеги Давлат чыкты, Каракуш Алай деген аты менен. Ошондой эле Малыш чыкты, Жалал Абадтан Назаркулов Жолдошбек. Мынакей, ортодо Малыш менен Алайдын тиреши, Давлат менен Жолдош, ким ыкчамдуу кылат? Мынакей, мына Жолдош биринчилерден болуп такымдаганга жетишти. Жолдош такымдаганга жетишти биринчилерден болуп. Жолдоштун такымында оюн. Жолдош минген ат Мальчик деген ат. Аут. Кайрадан төгөрөк жыйынга тек алып келип ташталды. Мынакей, ортого Давлат кайрадан Алай деген аты менен, бул жактан Жолдош Мальчик деген ат менен чыкты. Мальчик менен Алайдын тиреши. Финал 1-2. Бул сапар ким алап, көрөбүз азыр. Алай менен Мальчик, Давлат менен Жолдош ортодо. Баскылайм лайктан. Назаркулов Жолдош, 1991-жылкы жигитибиз, Сузак районунун оюнчусу. Мальчик менен биринчилерден болуп сол такымга такымдамакчы болду, бирок ошондой эле Давлат жетишип алды такымдаганга. Давлат ыкчамдуулук кылды бул сапар. Давлат такымынан, мынакей, көрөбүз. Давлат Алай деген ат менен мына баратат коргоочулар. Баратат, достор. Жетише алабы мына Давлатка? Мынакей, Давлат жалгыз барган болчу. Мына Давлат, мынакей, Токтогул районунун салымы менен куттуктайбыз. Токтогул району 3-мүнөттө эсепти ачты. Эсеп 1-0. Эсепти ачкан бала Токтогул районунан Бакиров Давлат өзүнүн Алай деген аты менен ортоңку чийинден алып чыгып жана ошондой эле ошону очко менен жыйынтыктаганга жетишти. Кайрадан, мынакей, ортодо Токтогул, биринчи номерде Бобек. Мынакей, Бобекти көрөбүз, Бобекти. Мына Бобек кайрадан, мынакей, эсеп 2-0. Мынакей, жигиттер, мынакей, жигиттер, кызыган оюнга эми келип жеттик. 2-0 эсебинде Токтогул району 5-мүнөттө алдыга өтүп алды, жигиттер. Азыркы салымдын ээси Токтогул районунун капитан командасы Шакирбек уулу Бобек, 1996-жылкы жигит Эрке Торо деген аты менен салымга жетишти. Эми көрөбүз, жигиттер, бешинчи таймдын бешинчи убактысы, биринчи таймдын бешинчи минутасы баратат. Алдыда Токтогул району. 28 эле Токтогул тууган көрүп атабыз. Мынакей, кайрадан ортодо, мынакей, ортодо Сузак району. Жок, кайрадан Сузак району. Мынакей, сегизинчи Давлат, кайрадан Давлаттын такымында мына Алай деген атта Давлат балбан, мынакей, ортодон биринчилерден болуп эңилип чыкты. Кайрадан Сузак районунун оюнчусу Эшмурат Эшмурат, мынакей, Эшмурат Эшмуратов өзү сол такымга такымдап баратат. Мынакей, Эшмурат Эшмуратов, Эшмурат Эшмуратовду көрөбүз эмне менен жыйынтыкташын. Эшмурат Эшмуратов, мынакей, Эшмурат Эшмуратов баштаганда негизи көбүнчө очко менен аяктайт болчу. Көрөбүз азыр, Эшмурат Эшмураттан салым болобу? Жок, Токтогул районунун коргоочулары өз ордунда. Токтогул районунун коргоочулары өз ордунда. Бешинчи номерде ойноп жаткан Эшмуратов Эшмурат Кастет деген аты менен оюн көрсөтүп жатат. Токтогул оюнчулары өз ордунда. Токтогул районунун коргоосу өз ордунда. Азыр Лайктан баскыла, туугандар, лайктан баскыла. Башка бир туугандарга жеткенине сиздер себепкер болуңуздар. Салым бар: Давлаттан бир салым, Бообектен Күчтүү бир болсун, салым. албетте. Мынакей, бүйүр кызыккан оюнубузга жетип келдик. Финал: ким жеңсе, биринчи орун, экинчи орун болот. Сузак командасынын Эшмурат чабуулу, достор. Эшмураттын такымында кайрадан Эшмурат Эшмуратов. Баардыгыбыз билебиз, бул Жалал Абад областындагы негизги курамда жогорку лигада оюн көрсөтөт. Эшмурат Эшмуратов, Эшмурат Эшмураттын такымында кайрадан эле Эшмурат Эшмураттын такымында. Жок, чыгарганга жетишпеди такымдан. Токтогул районунун коргоочулары өз ордунда. Мынакей, Токтогул району коргонууда бүгүн эң мыкты, эң жакшы оюнду көрсөтүп жатат. Токтогул районунун болельщиктери көп болуп турат бул жерде. 2-0, Токтогул командасы алдыда баратат. Минут убакыт, 7 мүнөт. Калыстарды угабыз, калыстарды угабыз, калыстарды угабыз. Эшмурат Эшмураттан салым болобу? Эшмурат Эшмураттан салым барбы? Салым бар дейт. Мына 2-1 эсебинде. 2-1, достор. Убакыт Сузак командасы бир ортодогу аралыкты кыскартканга очко Эшмурат жетишти. Эшмуратов Кастет деген аты менен жетишти. Сузак районунун оюнчусу. Мынакей, 8 минут артта калды биринчи таймдын. Свистокту ойнойбуз. Алдыда Токтогул району. Токтогулдун районунун оюнчулары алдыда. Азырынча эсеп 2-1 эсеби менен алдыда. Бобек жетишпей калды. Мынакей, кайрадан оюн теке жерде, эң күчтүү райондордун арасында оюн жүрүп жатат азыр. Биринчилерден болуп Жалал Сузак 4-номердеги оюнчу Эшмуратов Шерхан такындап чыкканга жетишти. Ошол эле учурда токтогулдар коргонууда жакшы ойноп, оюн талаасын таштап чыгып кетти. Кайра эле жеке. Мына ортодо Финал, финал. ортодо Айланайын, финал. 2-номер менен 1-2ге ойноп атат Токтогул менен Сузак командасы. Мальчик менен чыкты. Ар жактан Алай менен Давлат чыкты 8-номердеги. Окей. Мальчик менен Алайдын тиреши, үстүндө Жолдош менен Давлаттын тиреши. Жана ошондой эле, жана ушундай учурда Давлат алып койгонго жетишкен болчу. Бул сапар эмне болот, көрөбүз. Жана ушундай салымдан алып барып салым таштаган Давлат. Давлат такымдап калды. Жолдош деле кое берген жок. 2-1, Токтогул алды. Давлат менен Жолдоштун такымында оюнга аралашты башка оюнчулар. Мынакей, 5-номердеги Токтогул районунун оюнчусу Акылбек уулу Бексултан жабышып калды. Акылбек уулу Бексултандын такымынан азыр чыгып Финал, кетти. финал. 1-2ге ойношуп атат. Оюнга Абдуллаев Арген аралашты мынакей. Абдуллаев Аргенге пас Арген берген кошулду, турат. достор. Мынакей, оюнга Кавушту. Абдуллаев Арген такымында экен. Абдуллаев Арген такымында Сузак районунун оюнчусу Арген жок. 1-номери менен Төрөгелди уулу Мукаш такымдап, оюн талаасын таштап чыгып кетти. Биринчи таймдын бүтүшүнө 5 минута убакыт калды. 5 минута. Кайра эле жекеме жеке. Мынакей, ортодо кайра Жолдош, Назаркулов Жолдош. Ал эми 3кө аксык. Токтогул районунда Бакиров Давлат Алай менен мынакей чыкты, Алай менен. Алай менен Мальчиктин тиреши. Мальчик катуу жүрөт бирок көп неге тебиш болбойт. Ортодо мынакей Жолдош биринчилерден болуп эңилгенге жетишти. Оң такымга такымдай электе оюн талаасын, оюнга аралашып кетти оюнчулар. Давлат кармап калды. Азыр Токтогул районунан кайсыл оюнчу таштаган болсо, Арген Шопоков, Аргенден 5000 сом деп акча келди. Аут, оюн талаасын таштап чыгып кетти. 3 минута убакыт калды. Мына ортодо бул сапар башка оюнчу чыгып, Жалал Абадтан алдырды. Мына Бакиров Давлатты номер көрүнүп калган. Бакиров Давлат биринчилерден болуп сол такымга таштаган турат, такымдаган турат. Бакиров Давлат бул сапар үстөмдүлүк кылды. Токтогул районунун оюнчусу бул сапар үстөмдүлүк кылды. Мынакей, көрө алабыз, азыр салым болобу? Пас бергенге жетишти окшойт. Пас бергенге жетишти. Мынакей, баратат. Баратат мына. Свисток, свисток. Свисток карап ойнойбуз. Свистокту карап ойнойбуз. 3 минутта убактыңар калды. Такымдап баштайт окшойт. Баштады окшойт. Такымдап баштады. Мынакей, такымдап. Мынакей. Токтогул районун көрөбүз, жигиттер. Токтогул районунун чабуулун. Токтогул районунун чабуулу Сузак районунун коргоочуларына Бообекке өткүзүп берүү болду. Өткүзүп берүү бар Бообекте. Капитан команда Шакирбек уулу Бообек. Мына ачылды. Шакирбек уулу Бообектин көрө алабыз. Ай, ой. Мына ушунусу менен кызыктуу оюн. Бообек, Бообек. Чарчап калды окшойт Бообек. Бүгүнкү күндүн эң жакшы оюнчуларынын бири Шакирбек уулу Бообек болду. 2 мүнөттө убактыңар калды. Мына ортого кирди. Бакай кирип эле оюнга аралашып таштады окшойт. Бекмамат кетпей тура. 9-номерде Аббакир кириптир оюнга. Абубакир оюнга аралашты. Абубакир сразу эле мына оюнга, оюн талаасына кирип эле такымдап чыкты. Абубакир, мына Абубакирдин такымында, Абубакирдин такымынан Жулалабы, токтогулдук оюнчулар көрөбүз. Давлат жабышып Кетти, кетти, калды. кетти Абубакир. Мына Кетти. Баратат Абубакирден салым болобу? Абубакирден тоскоолдук жаратты. Токтогул районунун коргоочулары өз ордунда. Токтогул районунун коргоочулары өз ордунда. 30 секунд убактыңар калды. Таза эмес, Токтогул. Мынакей, Аббакирдин такымында кайра эле 20 секунд убактыңар бар. Абубакир баратат, мына Абубакирден Салды. барбы? Салды, бар. достор. 10 секунд убактыңар калды. Эми кызый турган учуруна келди, мынакей, 9, достор. 8, Эсеп 2-2. 7, 6, 5, 4, 3, Эми күч алат. 2, 1. Мынакей, 2-2 Тайм бүттү. эсеби менен биринчи тайм аяктады. Экинчи тайм тайказандар алмашат. Тайказандарды алмаштырабыз. Кайрадан жаңыдан оюн көрсөтсөк болот. Эсеп 2-2. Эң күчтүү райондордун оюну, эң жакшы оюн. Азамат, Азамат. Мынакей, экинчи тайм Мына башталды, достор. көрөбүз. Эсеп 2-2. Мына Абубакир кайрадан биринчилерден болуп эңилген деди. Ага тоскоолдук жаратышты. Мына азырынча эсеп 2-2 эсеби менен Абдуллаев Аргенге өткүзүп болду. Абдуллаев Арген. Мына Абдуллаев Аргендин көрөбүз, чабуул эмне менен аяктайт. Абдуллаев Арген бошонду мынакей. Келди иш, келди иш, келди иш. Абдуллаев Арген минген атты Шахнур чабуулга баратат мына. Келдишке өткүзүп берүү болуптур. Келдишке, Акылбек уулу Келдиш. Акылбек уулу Келдишке. Акылбек уулу Келдиш тор ат менен оюн көрсөтүп жатат. Тору ат менен. Кайрадан мына свисток берилди, ойнаса болот. Мынакей, өткүзүп берүү болобу? 6-номердеги Алмазбек уулу Марат жардам сурап атат. Алмазбек уулу Марат чабуулга барам деп. Мына мынакей, Арген аралашты оюнга. Оюндун кызып турган учуру. Келдиштин такымында Акылбек уулу Келдиш өзүнүн Тора деген аты менен Мынакей, достор. чабуулга баратат. Баратат, Чабуулга баратат, Токтогул мына. районунун Шашпай эле баратат. коргоочулары өз ордунда. Токтогул районунун коргоочулары өз ордунда. Мынакей, Келдиштин такымынан Жулалабы, токтогулдуктар көрөбүз азыр. Токтогул районунун оюнчулары бошоп калды мынакей, тоскоолдук жаратышты. Ошол эле учурда тоскоолдук жаратканга да жетишти. Салым бар дейт. Салым бар. Салым бар. 3-2 эсеби менен Сузак району алдыга чыгып алды. Мына көрдүк, башында оюн башталганда эки очкону Токтогул району таштаганда. Эсеп. Ол биринчи партияда керек эле. Мына 2-0 менен Сузактын жетекчисин чакырып атат. Сузактын жетекчисин Кыял аке чакырып атат. Азамат, бүркүттөр жакшы оюн көрсөтүп атат, мынакей. Мына 3-2 эсеби менен Сузак району алдыга чыгып алды. Азыркы салымдын ээси Акылбек уулу Келдеш. Сузак району алдыга чыгып алды. Мына кайрадан ортодо мынакей. Кайрадан ортодон теке. Ала Бука районунда, Жалал Абад областынын райондор аралык оюну болуп атат. Мынакей, оюнду көрө жатабыз. Азыр алдыда Сузактын такымы мынакей өткөрүп берип алып, Бообек өткөрүп берди. Бообектин чабуулун көрөбүз. Токтогул районунун капитан командасы Шакирбек уулу Бообек. Эрке Тору деген ат менен такымында такымдап жүрөт азыр. Азыр көрөбүз, мынакей. Автогол. И Автогол. Автоголду? Гол, автогол дейт. Салып алдыбы? Автогол болуп калды да. Автогол болуп калды. Мынакей, эми оюн деген оюн, жаңылбас, жаак болбойт, мүдүрүлбөс туяк болбойт деп коет жигиттер. Болуп турат, мынакей, автогол деп эсептелинди бул очко. Автогол деп эсептелинди. Оюн кечтеп баратат, оюнчуларды да түшүнсө Алды. болот. Сузак алды. Оюнчулар Бирок азыр коюшу мүмкүн. Эки гол зарлык, алдыга. келип кой, зарлык. Мынакей, ушундай учурларда болуп турат оюнда. Бул учурлар, оюнчулар азыр ушул тапта баардыгы каны кызып, сүрдөп турат. Убакыт кечтеп, тездеп барат. Ошондуктан Токтогул району түшүнсө болот. Мынакей, зарылат. Молодец. Такымдабы, жок, 5-номердеги оюнчусу Акылбек уулу Бексултан такымдап алды. Бексултан уулу такымдап алды, мынакей. Зарлык, зарлык, келип койчу, зарлык. Зарлык, коштерелдик зарлык. Мына Эшмурат Эшмуратовдун такымында, Эшмурат Эшмуратовдун такымын көрөбүз азыр. Жогорку лигада ойноп жүргөн, Жалал Абад областынын намысын коргоп жүргөн Эшмурат Эшмуратовдун такымын көрөбүз азыр. Эшмурат Эшмуратовдун такымында, мынакей, жигиттер кайра эле ошол Эшмурат Эшмуратовдун такымында 5-номердеги чабуулга баратат. Чабуулга баратат, чабуулга жабышкан 7-номердеги Рыскелди деген оюнчу жабышып турат. 10-номердеги оюнчу дагы ага тоскоолчу. Эшмурат Эшмуратов Кастет деген ат менен. Эшмурат Эшмураттан салым болобу? Эшмурат Эшмуратовдун оюнун көрүп жүргөнбүз. Жогорку лигада оюн жүргүзгөн оюнчулардын бири Эшмурат Эшмуратов. Сузак районунун оюнчусу. Мынакей, Токтогул коргоосунда өз ордунда. Мына, бүйүр кызыткан оюндардын ортолоп калды. Эсеп азырынча Сузак району алдыда. Сузак району алдыда. Мынакей, атты ургулагыла, жигиттер, аттарыңарды камчылагыла. Оюн аз калды. Атты аямай жок, райондун намысы турат бул жерде. Атты аямай жок, атты салгыла. Ат аяган 4-2. арыбайт деп коет кыргызда. 9 минут убактыңар бар, токтогулдук жигиттер. Ортого Жолдош кайрадан Мальчик менен чыкса, а бул жактан 8-номерде Давлат менен Жолдош. Мына, Давлат биринчилерден болуп, мынакей, таштаганга жетишти эле, бирок дегени ала албады. Мальчик ага мүмкүнчүлүк берген жок. Ортодо, мынакей, Назаркулов Жолдошбек Мальчик менен, ал эми бул жактан Бакиров Давлат Алай деген ат менен ортодо. Алай менен Мальчиктин тиреши, үстүндө Назаркулов Жолдошбек менен Бакиров Давлаттын тиреши. Мынакей, бул сапар Давлат биринчилерден болуп такымдаганга жетишти, сол такымга такымдады. Мынакей, мына Бакиров Давлат азыр өзүнүн өнөктөштөрүн издеп жатат. Ошол эле учурда бул жигиттин чабуулга чыгып салым салгандарын да көргөнбүз. Бул жигит ортодон алып чыгып, өзү дагы чабуулга чыгып, ошондой эле чабуулду салым менен аяктаганга да жетишет. Жок, өткүзүп берип болду, өзүнүн өнөктөшү 7-номердеги оюнчуга өткүзүп берди. Гол, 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 гол! Номердеги Гол! Токтобек уулу Рыскелдиге өткүзүп берди. Токтобек уулу Рыскелди. Ургандан шанс бар. Мынакей, оюндун кызып турган учуруна эми жетип келдик. Гол, гол! Мынакей, Токтогулдун чабуулун көрөбүз. Токтогулдун, жок, бул сапар Сузак районунун оюнчулары такымдап алышыптыр. Көрөбүз азыр такамда. Мына, Сузак району чабуулга баратат. Сузак районунун оюнчусу номер 10 Келдишпи бул? Келдиш, Келдиш. Номер канча? Номер 10бу? Номер 10 болсо, Келдиш. Келдиш анда Ахматбек уулу, Акылбек уулу Келдиш. Акылбек уулу Келдиштин такымында баратат азыр. Акылбек уулу Келдиштин Туура такымында. Көрбөгүлөчү кузупту. Акылбек уулу Келдиш, мынакей, барынан бир бирден бошонуп бүттү, мына чабуулга баратат. 7 мүнөт убактыңар бар, 7 мүнөт убактысы бар. Оюнчулардын 7 мүнөт убакыты. Кайра эле Келдиштин такымында өткүзүп берүү барбы? Сурап атат өнөктөшү. Мына, Арген сурап так. Арген сурады эле, бирок Давлат, мынакей. Давлат бүгүнкү оюндун эң жакшы оюнчуларынын бири болуп оюн көрсөтүп турган учуру. Алай деген ат менен, мынакей, Давлаттын такымында баратат, мынакей. Оюнчулар азыр сузак жабышып турган учуру. Текедеги улан ушундай. Мына, Давлат кайрадан Алай деген ат менен чабуулга баратат. Давлатты көрөбүз азыр. Давлат бүгүнкү оюндун эң жакшы оюнчуларынын бири. Ортодон алып чыкканы дагы, очко салганы дагы, команданы алдыга сүрөгөн дагы ушул Бакиров Давлат. 4-2. Командасын алдыга сүрөп турган учуру азыр. Мынакей, Бакиров Давлат ортодо, мынакей, Бакиров Давлат такымда баратат. Мына, Бакиров Давлат кайрадан бошонуп чыкты. Өткөзүп берүү болобу, Бобеке? Бобеке, өткөзүп берүү бар, мынакей. Мына, капитан команда Шакирбек уулу Бобеке, өткөзүп берүү бар. Эрке Торо деген ат менен азыр Бобеков Шакирбек уулу Бобек Эрке Торо менен мына чабуулга баратат. Убакыт аз калганын билип турат капитан команда. Өзүнүн команда оюнчуларын, өзүнүн командасын алдыга сүрүп, жеңгенге аракет кылып турган учуру. Убакыт булар үчүн аз калды. Шакирбек уулу Бобек Эрке Торо деген ат менен өзүнүн, мынакей, кайра эле оюн талаасын таштап чыгып кетти. Бүгүнкү оюндун эң жакшы оюнчулары Шакирбек уулу Бобек, Бакиров Давлат, Назаркулов Жолдош, Эшмуратов Эшмурат. Ушуларды байкай алдык азырынча. Сузак алды. Экинчи номерден кайра эле Назаркулов Жолдош Кормалчик деген аты менен ортого чыкты. Ал эми Токтогул районунан бешинчи номердеги Акылбек уулу Бексултан Аллайбык Каракуш менен чыкты. Бексултан Каракуш менен ортого чыкты бул сапар. Мальчик менен Каракуш. 4 мүнөт убакыт калды. Оюндун бүтүүсүнө 4 мүнөт убакыт калды. Мынакей, ушунча көрүүчүлөр ушул кызыктуу оюнду көрөбүз, жанынан көрөбүз деп келип турган учуру. Мына, Бексултан жулугуна жетишти. Бексултан Токтогул командасынын оюнчусу ортодон жулуп алганга жетишти. Мынакей, Жолдоштун такымынан жулуп алды Бексултан. Азыр бүтөйүн деп калдым. 2-3 мүнөт өтүп калды. Не болду? Кайра ортону көрөбүз. Ортого ким чыгат бул сапар? Ортого бул сапар кайрадан эле Кандай? бул жактан төртүнчү номер, сегизинчи Давлат, кайрадан Бакиров Давлат өзүнүн Аллай деген аты менен мына ортого чыгат. Бул жактан Мальчик менен Назаркулов Жолдош ортодо. Ортодо мына ким алганын көрөбүз. Давлат, мынакей, Давлаттын Алай деген аты менен Жолдоштун Мальчик деген атын ортодо тиреши. Ортодон ким Малыш алганын деп азыр кыйкырып көрө койчу, жатарбыз. Малыш деп. Мына, кайрадан биринчилерден болуп Жолдош жетишти. Жолдош такымдап кете алабы? Жок, Давлат бул сапардагы үстөмдүүлүк кылып, Давлат, жок, Жолдоштун такымында калды. Жолдоштун такымында. Жок, кайтам да. Жолдош өнөктөшүн издеп турат азыр, кимге өткөзүп беришин карап турат. Билген адамчы. Тетрадка жазылган ушу ошо нормально өтө Мынакей, калысты угабыз, калысты. Абубакир оюнга аралашкан экен. Абубакир бул сапар оюнга аралаштыр. Кайра эле мынакей Абубакир и кайрадан Жолдош менен Давлаттин тирешет. Жолдош менен Давлат, эки оюнчу тең бул күндүн эң жакшы оюнчулары деп ортодо жакшы оюн көрсөттү. Мынакей, биринчилерден болуп Жолдош таштаганга жетишти, бирок такымдай алган жок, убакыт аз калды. Бакиров Давлат өзүнүн Аллай деген, мынакей, маңгыча болбой Жолдош такымдаганга жетишти. Мальчик менен Жолдош такымдаганга жетишти. Малыш, Азыр Малыш, өнөктөшүн Малыш. издеп турган учуру, кимге пас берсем экен деп. Азыр бул жерде чабуулда Абубакир даяр, Абубакир даярданып турат. 9-номерде Абубакирге өткүзүү берүү болобу, жок? Бул жерде өзү чабуулга карап баратат. Жолдоштун чабуулун көрөбүз азыр. Назаркулов Жолдош чабуулга баратат. Пас бер. Назаркулов Жолдош, өткүзүп берүү болобу? Өткүзүп бергенин турат азыр. Экинчи номердеги Назаркулов Жолдошбек өткүзүп бере алат? Жок, кайра эле өзүндө, өзүнүн такымында. Мынакей, эң кызык учурлар, Сузак району менен Токтогул районунун оюну жүрүп жатат. Мына, Жолдош кайра эле Жолдоштун такымында экен дагы деле. 1 минутта убактыңар калды, 1 минутта убакыт калды. 4-2. Ортодо Сузак району менен Токтогул району бүгүн өтө кызыктуу оюн көрсөтүп турган учуру. Элдин баары силердин оюнуңарды көрөбүз деп ушул жерде күндүн сууктугуна карабастан турган учуру. Кимдин такымында, азыр бизге көрүнбөй турат. 11-номердеги Абдуллаев Аргендин такымында. 30 секундда убактыңар калды. Абдуллаев Арген салым сала алабы, азыр көрөбүз. Абдуллаев Арген чабуулга баратат. Абдуллаев Аргендин чабуулуна тоскоолдук жаратып Токтогул районунун жигиттери. Бакиров Давлат бир жерден карап атат. 15 секунд убакыт калды. Баардык командаларга ыраазычылык, өтө жакшы оюн көрсөтүштү. Мынакей, Бобик дагы Секунд убакыт калды. турат ошол жерде. 10, Экинчи 9, орундагы 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Жигиттер, мынакей, Сузак районунун жеңүүсү менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Мынакей, оюн болот, оюндун эртеси болот дегенде оюн бүттү. Сузак району менен Токтогул району жакшы оюн көрсөткөндүгү үчүн чын жүрөктөн эки команданы тең куттуктайбыз. Сузак районунун жеңиши менен да куттуктайбыз. Текени алып келип койсоңор, текени бияка алып келип койгула, жаш балдар. Алып коесуң, а? Жантемир, Жантемир, такымдап бияка алып келгил. Жантемир биздин келечек. Мынакей, Жантемир, такымды алып кел бери. Жантемир, микрофон бирөө коюңуздар. Мынакей, оюн болду. Кудай кааласа, жакшы оюн болду деп ойлойбуз. Эң күчтүү командалар элдин баары көрүп турду, жеңишке жетиштик. Көп командаларда көп балдар күчтүү экен, бирок аттары слабый болгонуна байланыштуу кээ бир командалар жеңилип калышты. Мынакей, жигиттер, Сузак районунун жигиттерин чын жүрөктөн куттуктайбыз. Ошондой эле Балдар, качпагыла. Кыргызстан көк бөрү федерациясынан калыстык кылган Канжар экеге ыраазычылык билдиребиз. Канжар эке, текенде келдик, азыр теке келдик. Мынакей, текени алып келип берип койсоңор, жигиттер, текени. Жантемир, текени аралашып алып келип берип койчу бул жака. Жантемир, алып келем көп текени. Ким бар? Келгиле, поляга туруп бергиле, командалар. Командалар, туруп бериңиздер. Көрүүчүлөр, командалар, сиз Мынакей, текени. Ага, түз эфир кетип атат, бекем карма. Мынакей, баардыгыңыздар көрдүңүздөр, бүгүн эң жакшы, эң кызыктуу оюндардын бири болду. Текени алып кел бери, алып кел, алып кел, алып кел. Текени алып кел бери. Келгиле, полядагы күйөрмандар. Ногу ушул жерди бошотуп бергиле бир аз, а? Эртерээк жарыгыраакта тапшырып алайлы. Көтөрүп турсун. Силерден сураныч, мына жерди ачып бергиле. Кеңирээк ачып бергиле. Жантемир, алып келдиңби текени? Жантемир, алып кел текени. Палбандар, койсоңор эми. Атайынбы? Сизби? Жок, могу да тартып турчу. Келгиле, аркараак, аркараак жылгыла. Анан куттуктайбыз. Е, барсаңар, бирөөңөр алып келе койсоң ат менен барып. Ке, командалар тизилип. Келгиле, команда түзүлүп бергиле. Артыраак. Турат экен, мына жерде ачып берип. Келгиле. Бир аз аркараак чыгыла. Сал кененирээк кылайлы мына жерде көрүүчүлөр. Төрт мүчкү коюп атасың, мындай кылып, а? Отуруп. Сал жылып бергиле, силерден сураныч. Отуруп алсаң, жылып тур. Артыраак, артыраак жылып берип кой. Токтогул. Бир аз артыракка жылып берип койгула. Могу көрүүчүлөр да кененирээк көрүп алсын. Артыраак, артыраак жылып бергиле lan бир аз. Жылгыла, жылгыла. Эмне көрбөй калат билиңер, сал кененирээк, кененирээк ала бергилечи. Жана кеңге кең дүйнө дейт го, тарга тар дүйнө деген. Сал кеңири болбойлу. Болду окшойт, а? Рысбек, келбейсиңби? Экинчи орун 100 000 сом, үчүнчү орунга 80 000 сом. Командалар тизилип бергилеби? Бирди, экини, үчтү, төрттү алган командалар. Мына көптөн күткөн оюндун дагы Аллах Тааланын колдоосу менен, а? Бөөдө Кыргызстан сырткары эсен аман жакшы бүтүрүп алдык. Алла колдоп. Оюнчуларга рахмат, көрүүчүлөргө рахмат. Бул оюн көрүүчүлөр менен, күйөрмандар менен оюн. Бул эле оюн эмес, баардык эле оюн ошондой өзүчү. Муну тездетип бергилеми? Сузак. Келгиле эртерээк жакындап. Келгиле, келгиле, Сузак. Сузак 2 келдиби? Сузак 2, а бул, а? Токтогул. Жалал Абад Аксы. Экөөбүз стартка туруп бергиле, келгиле. Аксыбы? Токтогул, Сузак 2 гана анда. Сузак 2 силер ошондо. Болду. Сузак 1 келди. Рысбек, оюнду жыйынтыктайсың эми. Ассаламу алейкум дагы бир жолу, урматтуу көк бөрү ишкоздору. Бүгүн ушинтип Жалал Абад областынын райондору, шаарлары арасында ардактуу Төлөбай уулу Илгиздин демөөрчүлүгүндө жана Көк Алабука көк бөрү федерациянын жетекчиси Тагаев Туратбек акебиздин демилгеси менен жакшы оюн болду. Жакшы оюнга күбө болдук. Эң негизгиси, бөөдө кырсыгы жок, жакшы оюн болду. Анан кийин оюн болот, оюндун акыры болот. Ошондуктан могу жерде биринчи, экинчи, үчүнчү, төртүнчү место алган жигиттерди куттуктап кетели, да. Төртүнчү орунга жетишкендиги үчүн Сузак районунун экинчи командасы Курманбек баштаган жигиттер 50 000 сом акча менен сыйланат, жигиттер. 50 000 сом акча менен Сузак району. Белгилеп кетели, бул жигиттер 18 жаштан 23 жашка чейин жигиттер экен. Алдыдагы келечек жигиттерибиз, биздин Жалал Абад областына ойной турган жигиттер мынакей. Ала Жалал Абад намысын коргой турган жигиттер. Молодец. Курманбек, молодец. 50 000 сом акча менен сыйланат. Төртүнчү орун. Жана ошондой эле эми үчүнчү орунду ээлегендиги үчүн Аксы районунун командасы, Кубан эке баштаган команданы сыйлайбыз. 80 000 акча менен. Ала Бука райондук көк бөрү федерациясынын катчысы Рысбек тапшырат. Достой жакшы оюн өткөздүңөр бүгүн мынакей. Ошондой эле баардыгыбыз могул жерде көрдүк. Бүгүнкү оюндун эң жакшы оюн курап берген команда, экинчи орунду ээлеген үчүн Токтогул району Аксы, Шакирбек уулу Бобек, келип койсоң, сыйлайбыз. 100 000 сом акча менен. Мынакей, 100 000 сомду Ала Көк бөрү федерациясы Тагаев Туратбекке тапшырып коет. Шакирбек уулу Бообек, молодец, куттуктайм. Мынакей, биринчи орунду акча менен сыйланып, экинчи орунду ээлеген үчүн Токтогул району сыйланат. Ошондой эле мынакей, баардыгыбыз көрдүк, жогорку лигада ойноп жүргөн оюнчулар, Сузак району биринчи орун менен автомобиль менен сыйланат. Сузак району жигиттери, мынакей, Сузак, жогорку лигада ойноп жүргөн биздин эң мыкты улакчы жигиттерибиз, Жалал Абад областынын намысын коргогон жигиттер, мынакей, автомобиль, ошол айтылган рекламада берилген автомобиль ак менен, ошондой эле медалдар менен сыйланат. Куттуктайбыз, куттуктайбыз. Мынакей, машинанын документтери тапшырылып атат. Үстүнө дагы 20 000 сом акча. Жалал Абадка чейин кече жетип алганга бензиниңерди куюп аткансыңар, жигиттер. Мынакей, Сузак районун чын жүрөктөн куттуктайбыз, куттуктайбыз, жигиттер. Мына ошондой эле Убай уулу Илгез силерге, мынакей, атайын кубок жасатыптыр. Ошондой эле автомобиль, үстүнө 20 000 сом акча. Эми оюнчуларды бул жерде калыста карап көрдү. Мыкты оюнчу, мыкты аргымак, үстүнө 5000 сомдон сыйлыгы менен бул жерде мыкты оюнчу, мынакей, баардыгыңыздар көрдүңүздөр, мыкты оюнчу, Сузак районунун ортого чыккан Назаркулов Жолдошбек сыйланат. Мыкты оюнчу, мынакей, мальчикти ойноткон Назаркулов Жолдошбек. Назаркулов Жолдошбек, чакырабыз. Атайын ушундай өзүнүн кубок менен жана ошондой эле 5000 сом акча менен сыйланат. Жолдош, мыкты оюнчу Назаркулов Жолдош, куттуктайбыз. Мынакей, мыкты оюнчу. Эрке Тору. Мынакей, мыкты аргымак деп экинчи орунду ээлеген Токтогул районундагы капитан команда минген Шакирбек уулу Бообек минген Эрке Тору сыйланат. Мынакей, Эрке Тору, бүгүнкү көптөгөн салымдардын эгеси Бообек. Бообек, азаматсың. Бир минутада эки гол салган үчүн ушул атты сыйлайбыз. Мынакей, атың бир аз травма алып калыптыр. Атыңа ден соолук, өзүңө ден соолук каалайбыз. Мынакей, Эрке Тору деген ат ушу Жалал Абад областынын намысына ойной турган ат. Мынакей. Ушул оюнду ушул жерге уюштуруп берген уюштуруучуларга, ушул жерге жардам берген, ушул жерге кызмат кылган Кош Терек айылына чоң ыраазычылыктарды билдиребиз жана ошондой эле милиция кызматкерлерине, бул жерде тез жардам кызматкерлерине чын жүрөктөн ыраазычылык билдиребиз. Ошентип, бул оюнду жабык деп жарыялайбыз. Мынакей, баардык нерсенин аягы болот дейт, туугандар. Барыңыздарга чоң рахмат. Алыс жакындан келген балбандар, коноктор, аман эсен үйүңүздөргө жетип алыңыздар. Ушундай шартты түзүп берген биринчиден биздин мына жогорку жактагы агаларыбызга, Ички иштер министрлиги жана Жалал Абад УКМКсынын жетекчиси Момолдоровичке терең ыраазычылыкты билдиребиз. Барыңыздар аман эсен жетип алыңыздар. Ак жол, эми кийинкиден жолугушканча. Рахмат, рахмат, урматтуу көрөрмандар. Ошентип жакшы оюн уюштуруп берди, куттуктайм. Кубан эке. Интер берип коюң, интер, Кубан эке, интер. Кубан эке, командаңыз мына үчүнчү орунга жетишти, э? Интер берип коюң. Жакшы, э? Жакшы. Капа эмессизби? Жок, эмне капа болот эми. Өткөндө биринчи орунга жетишти эле аттарыңыз менен, э? Кааласа, эми баягы күчтүү утат да. Күчтүү утат, Кубан эке, күчтүү утат. Азамат, куттуктайбыз. Интер берип кой. Тартып турчу дагы мыйман. Бобек, куттуктаймын. Куттуктайм. Мынакей атың да жакшы сыйлык алды, өзүң дагы жакшы оюн көрсөттүңөр, э. Азаматсыңар, азаматсыңар. Жакшы уюштурдукпу, Ала Алпкай эли? Ассалому алейкум. Көк бөрү сүйүүчүлөр, Ала Бука элине, уюштуруучуларга, Илгиз акеге, Талгат акеге чоң ыраазычылык билдиребиз. Мындан кийин мындан да жакшы оюндар өтсүн. Оюн жакшы деңгээлде өттү, бизге абдан ыраазы. Жакшы колдошты, жакшы сыйлашты. Баарына ыраазыбыз. Сый көргөзгөн, тосуп алган акелерге, Ала Бука элине жалпы эле чоң ыраазычылык билдиребиз. Рахмат, рахмат. Ооматыңарды берсин. Кийинки оюндарда көрүшкүнчө. Чоң рахмат, аке. Сак саламатта болгула, оомат, а. Марат Палбан. Салым кут болсун. Арген, бияка кел. Болсун, рахмат. Мынакей, бүгүн жакшы оюн көрсөттүңөр. Тарттык видеого, видеого. Марат, оюн кандай өттү? Жакшы болду, аке. Эми командалар күчтүү экен. Ала Алпка район эми чабып үйрөнүп аткан үчүн тажрыйба бир аз азыраак экен, бирок келечек жакшы. Жакшы, а? Жакшы оюн көрсөтүштү. Өтө жакшы. Азамат, азамат. Мына биринчи орунду алып кетип атасыңар, а? Командаңар күчтүү экен бүгүн, а? Настрой жакшы болчу, балдар хам күчтүү, аттар да күчтүү болчу. Ооба. Жакшы оюн болду. Жакшы даярданып. Капачылык жокпу, көңүлдөгүдөйбү? Экинчи командабыз эми жалаң жаштардан үчүн бир аз тажрыйба жетишпеди, бирок жакшы буюрса. Өтө жакшы результат кылышты. Рахмат. Ооматыңарды берсин. Ооматыңарды берсин, Марат. Жакшы көрсөтүштү. Кудай буюрса, эми Ноорузда жолугабыз, а? Аман эсен. Арген Палбан. Мынакей, жеңишкени менен куттуктайм. Рахмат чоң. Жакшы оюн көрсөттүң, азамат. Командаңар менен тең, жетекчиңер менен тең жакшы оюн көрсөтүп бердиңер. Ооба, 12 бала иштеди, эрте иштешти, аттары эми жакшы. Ортобуз Жолдош ака малыш менен. Ооба. Негизи эле аттарыңар өзү Шахтерде ойноп жүргөн аттар да, туурабы? Ооба, ошолор, ошондой аттар. Ооба. Күчтүү аттар. Күчтүү аттар бар. Машалла. Балдар эми мурунку ошо. Мурунку эле жаштык составы ушу Шахтер. Кудай буюрса, Арген, Ноорузга даярдыктар кандай? Ноорузга жакшы. Жакшыбы? Бу эртең республиканский болот. Алиги ай айлык. Эртең 19 башталат дейм. Ошондон кийин сбор башталат. Ноорузга. Ооматыңды берсин, Палбан. Ноорузтагы оюндарда көрүшкүнчө, э? Саламатта болгула. Аман эсен жетип алгыла. Мынакей, урматтуу көрөрмандар, мына ушинтип бүгүн биздин Ала Алпа жерде жакшы оюн болуп, ушул жерде Сузак командасынын биринчи командасы жеңишке жетишти. Куттуктайбыз. Жакшылыктарда көрүшөлү. Кийинки оюндардан көрүшкүнчө сак саламатта болуңуздар.